Эрмек мырза, эми сиз дагы ушундай келип калыптырсыз. Бул жерден мен курсташым, коллегам, досум дегендей, Таластын жигити Адилет Бегалиев, онкоуролог. Ошо Кыргызстанда азыр онкология жаатында дагы абдан көп маселелер бар. Ошол себептен ушул жагын дагы алып кетели деп, ошол онкология менен, рак менен ооруган бейтаптарга да жакшы бир мындай уровеньде жардам берели деген ой менен ошол өзүбүздүн коллегабызды чакырганбыз. Бул жигит болсо Москвада көп жылдан бери иштеп, эмгектенип, азыр өзү кандидат, медицина илимдеринин кандидаты. Ошол себептен өзү дагы бир өз жөнүндө айтып берсин. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Менин аты жөнүм Бегалиев Адилет Каныбекович. Мен дарыгер онкоуролог, медицина илимдеринин кандидатымын. Көп учурда 13 жылдык тажрыйбам бар. Ошонун 10 жылы Россия Федерациясынын Москва шаарындагы федеральный жана городской больницаларында эмгектенип келгем. Чыңгыз Майрамбековичтин Док Клиникке чакырганынын максаты бул жеке клиникада ошо онкология боюнча высокотехнологический деп коет, лапароскопия жолу менен жасалган операцияларды биздин жарандарга ушундай жардам көрсөтүү максатында чакырылган. Лапароскопия жолу менен бөйрөктүн шишиктерин, табашыктын, простатанын, анан эркектик жыныс мүчөлөрдүн операцияларын жасайм.